Кадамжай району, Майдан айыл өкмөтүнө караштуу Кара Дөбө айылынан мына ушул 20 сотых айлана чөйрөсү тосулган, чоң бак дарактары менен, гиляс, өрүк, слива, кыскасы, бак дарактары жетилген мына ушул жер тилкеси сатылат. Аябай ыңгайлуу жерде, арыкта суу бар, документтери, токтомдору, кызыл китеби бар. Бул жерге келүү үчүн Кара Дөбө жазуу бар, ошол жазуудан эле Лесхоз айылына түшүп кеткен экинчи көчөдөн ушундайга келсеңиздер, ушул жерге келесиздер. Жер тегиз, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Эгер ушул жер сиздерге чак келген болсо, биз көрсөткөн номерлер менен байланышыңыздар. Баасыны 3 миллион деп турат экен, кеми бар, сүйлөшсөңүздөр болот. Бул жагында чоң канал бар. Мына ушул жер, туугандар. Сиздерге жерди бир четтен бир катар көрсөтө кетейин. Бир аз жогоруракта чоң асфальт жол бар. Бул жакта мына ушундай болгон канал. Мына ушул четтеги жер, өзүңүздөр байкасаңыздар болот, гилястары аябай көп экен. Канча түп экенин билбейт экенбиз. Айлана чөйрөсү толук тосулган, бетондолуп, мына ушундай сетка менен тосулуптур. Жердин аяты 20 сотых экен, бирок аябай кенен жер экен. Өзүңүздөр көрүп баа бериңиздер. Мына ушундай. А бул жакта кошунанын жерлери экен. Мына ушул сатылуучу жер. Бул жерге болжол Кара Дөбө айылында, Лесхоз айылынан өтөсүздөр. Кара Дөбө деген айылдын жазуусуна келсеңиздер, мына ушул асфальт жол менен каналды бойлоп, так, могул жерде бир көчө бар и бул экинчи көчө. Мына ушул көчөдөн туура кирсеңиздер, бир где-то 200 метрдей кирсеңиздер, жолдун аягындагы жер, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай сонун жер, сонун айыл. Мына ушундай суулары дагы кенен болгон. Ушул жер кызык болгон болсо, биз көрсөткөн номерлер менен байланышыңыздар. Жер тез аранын ичинде сатылат. Аябай ыңгайлуу, сонун жерде, сонун айылда.